Колтукташып сен менен басып, алкымыңдан ай мен жыттасам. Кайсынысы? Французскийдиби? Догумун сүтө je ne veux pas de je vous de Chanel, je ne veux pas догумун лимузине, je ne veux pas па парау па парау дыры. Жакшы ырдайт экенсиңер. Өзүңөр тааныштырып койсоңор, бул жакта эмне кызмат аткарасыңар? Оюн талаасынан оюнчулардын катарынан көргөн жокпуз. Мен Турдубеков Эмир, биякта жүргөн, үйрөнүп жүрөм балдар менен чогуу. Негизи анан ойноп кетсем кошулуп калам, ойнобой калсам кошулбай калам. Ага мындай кошулам деген максат менен деле келген эмесмин. Мен бияктан үйрөнүп, ушу балдар менен жүрүп, сборду көрүп, улак чолоюн деп, улак тартып, мындай өзүм көлдөн болом, Каракол шаарынан, Бөрө Баш айылынан болом. Ошо Бөрө Баш айылынан бир мындай жакшы улакчы болуп, бияктан үйрөнүп, анан тияктан да инилерим бар, инилериме көрсөтүп, үйрөтүп, бияктан мен Белек байкеден көптөгөн сабактарды алдым. Белек байкеге чоң рахмат, мына Мико байке, мына Канат байкеге чоң рахмат. Ат караганды үйрөнүп калдым. Үйүмө мен эркек бала болчумун, бияка келип бир аз мындай бок чыгарып көрүп атам. Түйшүк тартып баштадыңарбы? Түйшүк негизи тартып эле жүргөнбүз. Турмушуң эшек араба, туулдуң калдың балеге деп атпайбы. Ошон үчүн бияктан көрүп эле атабыз. Бияктан бир аз башкачараак экен да. Жактыбы негизинен атмосфера? Ооба, жакты мага. Бир аз көнүп калдым. Башында отжимание, приседание бир аз оорураак эле, азыр уже балдар менен бирдей эле болуп калдым. Жакшы, анда ийгилик каалайбыз. Оюн талаасынан мыкты улакчылардын катарынан көрүп калалы. Айтканыңар келсин.